Ак Ордо конушу. Арбаңыздар, урматтуу мекендештерим, урматтуу замандаштарым. Мына, окуучулардын көйгөйү дагы деле чечиле элек. Мына, анан мына жакта зебра өтмөк бар, ал жер дагы аябай опасный, мындайча айтканда, өтө коркунучтуу. Анан мына жакта жаш балдар, окуучулар ушинтип жүрүшөт. Ал боюнча барып кабар берсек, мойнуга алгысы келбегендей көрүнөт бул мэрия тарап. Ошондуктан кайрадан ушул видеороликти кайрадан өздөрүнө кайрадан жөнөтүп көрөлү, эмне жооп кайтышат. Мынандай үшүп, мынандай жаштар, окуучулар үшүп, аялдамада вот автобус күтөт. Автобус деген, анан деген жок бул жакта. Мына ушул көрүнүш. Ал эми мэрия, ошондой эле бийлик өкүлдөрү эч кандай үн катып аткан жок бул туурасында. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, ушул боюнча дагы катуу көзөмөлдөбөсөңүз болбойт. Мына.